Саламатсыздарбы урматтуу менин көрүүчүлөрүм. Мен азыр Дубайда жүрөм. Анан Кудай буйруса 14 мартта, 14 мартта Москвада болом. Ким мен менен мындай зарыл суроолор менен жолугушум керек эле десеңиздер, ушул видеонун аягында өзүңөрдүн мындай зарыл болгон суроолоруңузду жазып коюңуздар. Ошого карап анан иш кылалы да. Мен баягыда bir аябай жакшы окуя болду да. Бир октябрьларда бир байке чалып айтканда, мен азыр аябай оор депрессияда жүрөм, уже 10 жылдан бери ушул депрессияда жүрөм. Сиз аркылуу мен айыгам деген үмүтүм бар, сиз менен кантип жолугам деген да. Анда мен жумуштарым көп болуп айткам, байке мен жолуга албайм, балким жаңы жылдан кийин жолуга алам деп койгом да. Ошентип ал менин эсимден деле чыгып кетти. Анан бирок 5-6 январда ошол байке чалып эскертти да, сиз айттыңыз эле жаңы жылдан кийин деп. Мен чыдамсыздык менен ошол убакытты көттүм, аябай кыйын оор абалда жүрөм, жолугушум керек депчи. Анан көрсө ал байке 10 жылдан бери өзүн жеп, мен эмнеге ушундай болуп калдым, мен эмнеге тиги колуман келбейт, мен эмнеге тиги ушинтип эле жүрө беремби, мен эмнени каалап атам, коркуу сезим болуп, анан ушундай оор абалга келип, молдолорго кайрылыптыр, психологторго барыптыр, эч кандай толук болбой, анан бул психдиспансерге жөнөтүшүптүр. Бишкекте психдиспансер бар, анан ал жактан нервно-соматическое расстройство деген диагноз коюптур. 15 күн ушул больницада жатып, психдиспансерде, анан ушул дарыларды принимать этип, уколдорду аласың дептир да. 15 күндүн ичинде жакшы болмок түгүл, наоборот жаман болуп баштаптыр. Анткени жана психотропный дарылар өтө күчтүү да. Алар аябай адамды мындай нервин бузат да кадимкидей. Ошентип анан семьясы алып чыгыптыр, кой такыр эле тиги чымкоргонго барып жатып калбасын деп алып чыгышыптыр да. Ошентип анан ошол историяны укканда кой жолугайын деп, ошол 7-8 январларда жолуктук. Жолугуптур, анан мен аябай мындай внимательно уктум да, кандай болуп атат, не болуп атат. Анан чынын айтканда ал байке өзүн өзү жеп салыптыр да, анткени мен ушуну кылышым керек, мен кыла албайм да, мен тигинте албайм да, мен жасай албайм да, менин колумдан келбейт да, мен корком да деп эле еще аракет кылып көрбөй эле мен кыла албайм дей берет да. Эми айтканда оңой эле, бирок чын-чынында жашоо турмушта бул өтө действительно уже нервный отклонение болуп кетет да. Мен ойлодум, раз эч ким жардам бербей алса, мен деле өзүмдү күчтүү психолог катары сезбейм. Просто мен башыман ушундай окуя өткөн, мен оор депрессиядан өткөм деген мындай свободный доступта видео сабагым бар. Ошо ойлодум да, буга физические упражнения, правильное питание, анан мындай туура бир каалоо келме сыяктуу бир каалоо тилекти күн сайын бир 20-30 жолу кайталап айтыш керек деп ошолорду жазып бердим да. Мына моундайды ичесиң, моундай тамак аш жейсиң, моундай упражнениялар жасайсың деп, анан 2 кагазга ошондой каалоо тилекти жазып бердим. Анан ушуну окуйсуң дедим. Ушинтип 40 күнгө жакын болгондо, анан 40 күндөн кийин жолугабыз. Эгерде мен айткандай жасасаңар, жашооңор өзгөрүлөт. Ошентип жеңилдеп каласыз. Анан жолукканда кадимкидей результат билиниш керек дедим да. Анан байке кетти. Ошентип мына кече жакында эле жолуктук. Действительно оңолуптур да. Кадимкидей сүйлөгөн сөзүм мындай шайыр болуп калыптыр, так болуп калыптыр. Энергия көп болуп калыптыр мындай. Чарчап атам, ооруп атам, жасай албайм дебей, уже кадимкидей энергия көбөйүптүр. Азыр жумушта, айлыкта иштеп атыптыр. Иши кылып көп өзүнө аракет коюп, мындай уже кыялдары пайда болуптур да, мындай кылам, тигиндей кылам депчи. Анан баягы адам жок, уже кадимкидей башка адам пайда болуптур да. Ал кечке эле ойлоно берип өзүн жеп атып, бети кадимкидей чүрүшүп, жанагы кургатылган финикти элестеттиңиз да, мындай бырыш болуп чүрүшүп калат го. Бети кадимкидей ошол чүрүшкөн финик сыяктуу чүрүшүп калган болчу да. Ошонусу кичине жазылып баратыптыр, мындай агарып баштаптыр. Мен аны көрүп алып аябай сүйүндүм да, уже кадимкидей адам болуп калыптыр депчи.
Анан бул бир четинен ишеним дагы жардам берди да. Ушул Чыңгыз Агай аркылуу мен ишенем, жашоом оңолот, ушул мага кандайдыр бир жол көрсөтөт, багыт берет деген ишеним дагы бул жерде ойноп кетти да. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн жашоосун оңдосо болот, өзүнүн жашоосун туура багытка бурса болот. Ал үчүн ошол физикалык жактан өнүгүш керек, акыл эсти тазалап өнүгүш керек, рух жагынан мындай ишеним менен өзүн оңдош керек, Алла Таалага болгон ишеним менен. Анан жанагы тамак аш ичип аткан суусун бүт жакшы мындай энергия бере турган тамак ашка өзгөртүш керек да. Ошентип мен жанагыл байкени көрүп алып аябай сүйүндүм. Кудай буйруса мен азыр Дубайдамын. 14 мартта биздин жабык клубдун мүчөлөрү менен жолугалам. Андан сырткары сиздердин дагы ушу менин көрүүчүлөрүмдүн бир зарыл суроолору болсо мен сөзсүз сиз менен жолугушум керек. Аябай зарыл менде маселе бар десеңиздер ушу комментарийге жазып коюңуздар. Мен канчалык абалда экениңиздерди окуп көрүп туруп, балким бир нече убакыт бөлө алам да. Москвага барган себебим жана банковский бир вопростор менен баратам. Ал жерде болгону 2 күн болом, анан Бишкекке жөнөйм да. Бардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Кудай буйруса, аман эсенчиликте жолугалып.